Баардыгыңарга ассалому алейкум, силер менен мен Дизи. Токто, токто. Баарыңарга ассалому алейкум, силер менен мен Бекзат. Бүгүнкү видеодо Free Fire'ды таштап кеткен Кыргызстандагы эң мыкты ютубердин сетин кылып, фабрикага түшүп топ 1 алабыз. Каналыбызда жаңыдан көрүүчү болсоңуз, анда катталуу кнопкасын унутпай, видеого лайк басып, жакшылап отуруп видеону до конца көрүшүңүзгө ишенем. Биз болсо видеону баштадык. Фабрикага түшпөгөнүмө да бир жыл болуп кетиптир. Бүгүн Дизинин сети менен фабриканын королу болоюнчу бер. Азырынча шакараптар жок. Хо, бирөө келип атат. Бул жакта да бирөө бар экен. Нон жыгытайын. Мессага. Э, жаныңан. Э, аркаман уруп атат. Кач, кач, кач. Беркем нон биринчи өлтүрүп албасам, наркысы надоел. Видеодо топ 1 ала албай калсам, кечирим сурайм, жигиттер. До конца көрөбүз. Алар биринчи тынчтап алайын. Э, берке, берке. Ай, ай, кач, кач. Шарманда, фабриканын королу болуп өлүп кеттим го, э. Ну что, экинчи жолу тирилем азыр, баардыгын пачагын чыгарбасам. Короче, жигиттер, конкурс болуп атат бир айлык ваучерге. Ким ушул видеого лайк басып, комментарийге айдисин калтырса, кийинки видеодо жеңүүчүнү аныктайбыз. А биз болсо могу жактагы бейбилердин башын чайпайлы деп коеюн. Эптеп, жигиттер, телефон анча эмес болсо дагы аракет кылып атам. Мээнетти текке кетирбей, лайк баса кеткиле. О, братишка, иди сюда, эй, кач, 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 башыңа даң дейсиң го. Чо там, фабриканын королу вернулся дейсиң го Дизин сети менен. Вернулся дедим же бернулся дедимби деп коеюн. Она, братишка, эй, каяка кетип атат бул, человек паук? Э, бир баш тийди. Каяка, каяка качып кетти? Болду, фабрикамда вообще буларга жол бербейм го, чиркин. Могу жактан кичине луттарды алайын, чача мача. А так оозум огумаз, оозум дейм да, кечиресиңер. Короче, ар бир сүйлөп салдым. Видео тартып атканда кичине толкунданып турам, кечирим сурайм баарыңардан. Фабрикада бүт адамдарды кырып жок кылдык, эми түгүндөгү адамдарды жок кылайлы. Видеону кесип кесип, кызыктуу моменттерин Тиктокко салып койсоңор, мен репост кылып, силердин видеоңорду директке чыгарышка аракет кылам. Ана жакта бир бейби жүрөт, эмне кылсам болот экен аны? Менде ок аз, бир ок калды. Ебать, атып атат. Ай, эмне кылып кутулуп кетсем болот? Кач, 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 кач. Жо, до конца жо. Бул жакта оружие алайлы биринчи. Опа, опа, оружие, ебать, П90. Биз буну, короче, неле контр ойногондо чочко деп алат элек. Она менен бир достошуп көрөйүнчү. Каяка кетип калды? Азыр эле жерде жүрөт эле го. Эй, чык. Опа, өйдөдө экен. Жо, буну атып эле өлтүрбөсөм, а так мессага башка. Ебать, фабриканын королу эмес, рейтингдин королу болуп алсам экен. А Кыргызстанда жок го рейтингдин королу, жалаң Казакстандар ээлеп алган өзүнүн элин королу болуп. Базар жок, казак, кыргыз бир тууган. Эгер казак подписчиктерим көрүп атсаңар, лайк басып, подписаться кыла кеткиле. Биз болсо пиктеги адамдарды баардыгын кырып чыгайлы. Пиктейм да Бермуду картасындагы. О, сол жака бирөө кетти, таза ошону жайлайбыз. Наукту секин учура коелу. О, сол жакта жүрөт. Аптечка колдонуп алайын. А так аптечка колдонбосоң, жан керек. Жан ширин болсо, баардык нерсени кыласың. Достошуп көрөйүнчү мына менен. Эй, каяка кетип калды э мынау? А, оонунда турат. Эй, доспуз, э, достошосуң, братишка. Эй, көрүп атасың мени? Опа, ал да достошуп. Экөөбүз доспуз, түбөлүктүү доспуз, родной. Э, лут берчи, эй. Түбөлүктүү досумсуң го, родной, өлтүрбөйсүң да мени. А эки скар алып алганбы, билбейм деп шарт этип, парт этип өлтүрөбүз да муну дагы. Эмне кылат экен бул эми? Эй, братишка, эй, родной дегеним, братишка дейм да. Буну эптеп тургузуп алыш керек. Ой, эмоция. Эй, башына атылып кетти, кечирип койгула. Жок, башына аткан жокмун, өзү сүзүп алды. Опа, братишка, бейби, шакирап, айт, жаныңан башына атып коесуң го. Атам алдап саяр бекенмин? Мендей алдап саяр адам жок болсо керек деп ойлойм. Опа, Майк Тайсон, эй, берке, жаныңан, эй, башыңан челпинг дейби. Этият болуш керек, аркаңан, алдыңан согуп таштайт энең крысалар. Опа, бирөө жүрөт, ону эптеп качып кетиш керек бул жерде. Ый, коркуп атам деп коеюн деп кой, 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 кой деп бирөө айтат эле го, бир тиктокерша. Ким экени эсимде жок, комментарийге жаза кеткиле. Магазинден каерде адам жүрөт экенин жандырып койгом. Могу алдымда бирөө жүрөт, кана? Ай, аркаман атат. Ой, шешеси, мына каяктан келип алды? Кач, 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 эптеп качып кетиш керек. Жаным болсо аз калды, 32. Ороноюн ал жерден. Мына шакарап каяктан келет? О, өйдөдөн келсе керек. Ёптык, эмне кылсам болот? Жаным толду уже, план толду. Э, братишка, драшмат мессажым. Ой, башым. Менде тура турган бар, эптеп туруп кетсем болду. Түшө албай атат. Эй, берке, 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 берке. А, келди ушу, мессажым башыңа. Мен упордон алып кете албайсың го, чиркин. Стенканы атып отургум келген жок. Эмнеге дегенде, менде моундай граната бар, эптеп чыгып кетебиз. Шылык, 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 шылык деп. Шагтар угултат, артында дагы адам бар окшойт. Бар экен. Дөңгө чыктым, дөңдөн түштүм десем, ал жакта бир адам жүрөт. Эптеп өзүмө жакшыныраак место тандап алышым керек. А так бул жерде чатак. Мына броняларды көтөрүп алайын, кеттик. Тыккын, тыккын, тыккын деп коеюнбу? Опа, алды жактан тосуп алсам бекен же бул жака барсам бекен, же нары жака барсам бекен? О, мына бирөө турат, азыр башынан сылк этем. Ой, зажим, эй, ушундайда эч башына кетпей калат да. Беш адам көрүп атат, жети адам өлтүрдүм, нормально. Эми жанагынын лутун алыш керек. Эптеп аркаман атып койбосо эле болду. Опа, лутунда эмнелер бар экен? О, граната, октор бар экен, башка эчтеке деле жок. МКны алмаштырып алдым. Ястреб менен ойной албайт экенмин, көрдүңөр. Эмне болсо ошо болсун. Короче, төрт адам калды. Мына дөңгө чыгып албасам. А так адамдар деле көрүнөт да бул жактан. Опа, мына жерде бир адам отуп жатат, башын атсам экен. Ме сага зажим, ой. Ушинтип тварин ала албай калдым, баарыңыздардан кечирим сурайм деп айткам. Жана кийинки видеодо көрүшкөнчө.